Карманыбыз Динара Сартпаева Чүй облусундагы жеке ишкер. Ал иштеген жылдары кагаз түрүндөгү көйгөйлөргө жана тез-тез текшерүүлөргө туш болгонун белгилейт. Анын айтымында азыр ишкерлердин укуктары тийиштүү деңгээлде корголуп жатат. Бул региондогу чакан жана орто ишкердикти өнүктүрүүгө өбөлгө түзөт. Мен ойлоймун, бүгүнкү күнү бүгүнкү өткөрүлгөн семинардын негизинде жеке ишкерлердин укугу буга чейин корголуп келгенби, келбегенби биз үчүн билген эмеспиз. Себеп дегенде ар бир эле текшерүүчү орган келип, өздөрүнүн кагаздарын көрсөтүп, биз текшергени келдик деп, баягы кандай багытта текшерип атат, эмне себептен текшерип атат, кандай штрафтарды төлөп атканыбызды биз көпчүлүк учурда түшүнбөсөк, мына бүгүнкү особенно жанагы жеке ишкердин приложениясы катталып, анан биз мүмкүнчүлүк алып, ушундай бизди туура эмес текшерген организациялар болсо барып даттанууга мүмкүнчүлүк алганыбыз, мен мына эми бүгүнкү семинарда байкап отурам, буга чейин биз көп көңүл бурчу эмеспиз. Кайсы орган келип текшерип атат, эмне себептен текшерип атат, өздөрүнүн направлениясын алып келип эле биз текшерип атабыз деп налоговый службадан, прокуратурадан жана башка органдардан келип текшере берчү. Бирок ошолордун текшерилиги канчалык деңгээлде негиздүү болуп атат, канчалык деңгээлде мыйзамдуу болуп атат, биз үчүн белгисиз болчу. Мына бүгүнкү күндөн баштап ушул семинарда биз абдан жакшы мүмкүнчүлүк алдык. Биз ойлойбуз, биздин укугубуз корголот деп. Web маркетке кирип эле бизнести коргоо деп жазсаңыздар, мобильный приложение чыгат. Ошону качетесиздер. Чүй облустук прокуратурасы тарабынан ишкердик субъекттеринин жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын иштерин укук коргоо жана салык органдары тарабынан текшерүүдө алардын укуктарын коргоо боюнча кошумча чаралар жөнүндөгү номер 58 сандуу жарлыгынын талаптарын аткаруу максатында жеке ишкерлер менен жолугушуу өткөрүлдү. Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы тарабынан ишкердик субъектилерин коргоо жана аларга колдоо көрсөтүү максатында бизнести коргоо мобилдик приложениясы иштелип чыккан. Ал приложение менен азыр белгилеп кеткен ишкердик субъектилерин каттоо автоматташтырылган маалымат системасы бири бирине байланышта болот. Ошол мобилдик приложенияны ар бир ишкер көчүрүп алып телефонуна, телефону аркылуу ошол мобилдик приложениядан катталгандан кийин ага дайындалган текшерүү жөнүндө маалымат алса болот, ошол жерге чыгып калат өзү эле. Текшерүү дайындоо жөнүндө кандайдыр бир мисалы салык органы текшерүү дайындап, ошол текшерүүгө келаткан болсо ал жерден чыгып калат да. Мындан сырткары ошол салык органына текшерүүгө уруксат берилген кагазда QR-код болот, ошону сканерлеп ал жерден ошол приложение аркылуу текшерсе болот. Ошол эле учурда ал приложенияда ишкерди кызыктырган суроолорго жооп ала алса болот. Ошондой текшерүүнүн тартиби, кандай учурда текшерүү жүргүзгөнгө болот, кандай учурда текшерүү жүргүзүүдөн баш тартылат, ошол суроолорго жооп ала алат. Жолугушуунун жүрүшүндө ишкердик субъекттеринин укуктарын жана кызыкчылыктарын коргоо, алардын ишине мыйзамсыз кийлигишүү маселелери каралды. Ошондой эле укук коргоо жана салык органдары тарабынан жүргүзүлүп жаткан текшерүү эрежелери толук түшүндүрүлдү. Бул жерде ишкердик субъектилерине алардын укуктарын, мыйзамда көрсөтүлгөн кызыкчылыктарын кантип коргош керек, кантип прокуратура органдарына же башка органдарына кантип кайрылыш керек, ошол жагдайларды түшүндүрүп бердик. Мындан сырткары ишкердик субъектилеринде текшерүүлөрдү салык органдары жана укук коргоо органдары тарабынан жүргүзүлүүчү текшерүүлөрдү каттоо прокуратура органдарына жүктөлгөн. Прокуратуранын аймактык органына өтмүштөнөт. Прокурор текшерүүнүн негизгүлүгү жана мыйзамдуулугун карап чыгып, жыйынтыгы боюнча ал текшерүүнү каттоо же баш тартуучу 2024 жылдын башынан бүгүнкү күнгө чейин Чүй областынын прокуратура органдарына тийиштүү салык жана укук коргоо органдарынан 386 ишкердик субъекттерине карата текшерүүнү дайындоо жөнүндө актыларын каттоо тууралуу 63 өтүнүчтөр келип түшкөн. Алардын 45 салык органдарынан, 18 укук коргоо органдарынан. Өтүнүчтөрдү кароонун жыйынтыгында 292 ишкерди текшерүү жөнүндө 29 өтүнүч катталып, 94 ишкердик субъектилерди текшерүү тууралуу 34 өтүнүч каттоодон баш тартылган.
Айгерим Дүйшөбаева, Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй.